Приветствую. Салам. Как дела у вас? Жакшы, өзүңөр? Алейкум салам, жакшы, жакшы. Кыргызча билесизби? Билем. А, атыңыз? Евгений. Женя брат десем болобу? Болот. Женя брат, баарын кырат. Женя байкеси, бул Royal Construction'да иштейсиз. Ооба. Иштейсиз. Канча жылдан бери? 7 жылдан. 7 жылдан бери. Ким болуп иштейсиз? Негизи башында завсклад болуп иштегем. Завсклад, ага. Анан азыр водитель экспедитор. Водитель экспедитор. Сиз өзүңүз портер айдайсыз, Ооба. билишимче, э? Портериңиз эмне үчүн ар дайым мындай күйүп турат да? Мындай эч жаны тынбайт го. Эми жылып туруп атат, кыштын күнү. Кыштын күнү Ооба. жылып туруш керек дейсиз. Жылып туруш керек, солярка да тоңуп калышы мүмкүн. Анан бир нерсе болсо, жумуш токтоп калат. Постоянно на старте болуш керек. Демек, сиз керектүү материалдарды алып келип берет экенсиз да? Ооба. Курулуш жайына, туурабы? Ооба. Өзүңүз Royal Construction үйүндө турасызбы? Жок. Турбайсыз. Бирок тургуңуз келеби? Келет. Эмнеге? Эми достойно курабыз да үйлөрдүчү. Ай, молодец. Достойно до конца деңизчи, э? До конца. До конца курабыз. Кыргызчаңыз сонун экен, каяктан билесиз? Жашаган жерибиз Кыргызстанда. Ай, Билбесек, уят да. азаматсыз. Может быть, макал да билесизби же? Билебиз. Эне тилин билбеген элин сүйүп жарытпайт. Ой, азамат байкеси, рахмат. Бул макалды мен көптөн бери уга элек элем. Жети атаңызды билесизби? Конечно. Айтсаңыз. Менин атам Дмитрий. Атамдын аты Валентин. Кийинкини Санжардан карап туруп айтып берем, э. Азаматсыз, рахмат чоң. Элдин баары ошондой болсо, жети атасын билсе, жакшынакай макалдарды билсе, негизи ошо камерага карап туруп эркекче айтып койсоңуз, кыргызча билбеген киргиздерге эмне деп айтат элеңиз? Эмне деп айтабыз? Жашаганыбыз Кыргызстанда, билиш керек. Албетте, албетте, туптуура айтасыз. Эгерде сен жашасаң, урматтасаң, сыйласаң, сөзсүз түрдө өзүңдүн эне тилиңди билишиң керек деп ойлойсуз, туурабы? Сен, ооба, сен сыйласаң, сени сыйлайт да. Азаматсыз, рахмат чоң, кубанычтамын. Мен сизди мындан кийин сыйлап сүйлөйм. Рахмат.